Haydoochulardun köbü kıştın kamın körüp baştadı. Alar unalarının jaykı döngölöktörün kışkıga almaştırууда. Ошондуктан учурда көп айдоочуларды кышкы дөңгөлөккө болгон баа кызыктырып жаткандыгы айдан ачык. Андыктан биз Ордоо калаадагы уна тетиктерин саткан Кудайберген базарына баш багып, темир тулпарлардын ээлерин кызыктырган суроого жооп издеп көрүүнү туура көрдүк. Смол сектордон китайский дөңгөлөктөр сатабыз, сынайлы. Жаңыларын сатабыз. Эми ар кандай кичинекей размерден баштап чоң размерге чейин кымбат деп дөңгөлөктөр. Кичинекей размерлер баалары арзаныраак болот. Уламдан кичинекей размерге чоңойгон сайын кийим сыяктуу чоңойгон размер сыяктуу кымбат деп кетет да алар. Былтыркы жылга салыштырмалуу баалары пока бирдей эле азыр. Ошондой. Пока бирдей баасы, бирдей эле азыр. Сезон жаңыдан башталып келип атат, терилипчи. Дагы башталды деген сезон башталгандан кийин болот, ага нерселер бар. Азыр пока клиенттер азыр, биринде кин келишүү эле. Азыр келип атат, сезондо жаңыдан башталат. Баалар ар кандай, размерге жараша кымбат дөңгөлөктөрчү. Эми жакшы эле эмне? 14'ten 4.5'dan 15'ten 5'e çeyin jakşılar. Kayaktan döngülüktörü? Japonya bitirli. Bitirli. Firavazın ayı satavuz. Firavazın ayı Japonya şekilleri lan. Uğuşun. Базардан чыгып жакынкы жердеги унанын дөңгөлөгүн алмаштыруучу жайга бардык. Ал жердин кызматкери Миртилек Сатаров бул жерде көп убакыттан бери иштейт. Анын айтуусунда учурда сезон башталып, иш кызуу жүрүп жаткан маалы. Ал бир дөңгөлөктү унага жараша 200 сомдон 1200 сомго чейин алмаштырып берет. Эми бизге Кыргызстандын булуңбурчунан эле келет. Чет жактан казак эли да келет, Россиядан келген аттарандар да келет. Ошолорду которуп берет. Çayı ışığı öyle hizmette var şurada. Şimdi aparatlarımız var, sıngan iskalar da var, tetip, argomuz var. Ondan gelişince öyle hizmet kalıp. Şöyle, gelin gereğine çarptım. Sezonun bizdeki gün geç araşada, gün bir gölgen de aştalıp kalıp. Yani, azayım, cumuştum mağalı da, sezon aştalıp aldı, sektir alıp. Айдоочулар бул жылы абатабы былтыркы жылдарга салыштырмалуу жылуураак болгону менен уна ээлери кар жаганды күтпөй темир тулпарларын эртерээк иретке келтирип даярдап алышса деген ойду бир ооздон белгилешет. Жыл сайын эле ушу ноябрдын башталышынан башкы числосунан баштап эле көрүп баштайбыз камын. Быйыл кичине кыш кечирээк келгенине байланыштуу өзүңөр көрүп тургандай күн жылуу. Алмаштыргандар алмаштырып атат, кээ бирлер бир кар дайын алмаштырат. Дөңгөлөктү алып койгонбуз буюрса. Былтыркыга караганда ошол эле боюнча баа. Өзгөргөн жок. Размерине жарашалат дейм бааларды элечи. Чоңдуку чоң баа, кичинекей кичинекей баа. Обада кышка обязательный керек. Кышта муз өзүбүздүн ден соолукка, бала чакага, жүргөнгө башка бирөөгө муж айтып бербейсиң. Эң жакшы кышка даярдык көрүш керек обязательный. Кышта кыйналбашыбы мына жаңы дөңгөлөктөрдү алдык. Транспорт министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасы ашууларда нөөмөт бөлүмү күнү түнү иштеп жатканын кабарлады. Аларга ыкчам маалымат келсе ошого жараша иш алып барышат. Жалпысынан өлкөдө региондор аралык 32 ашуу бар. Алардын ар биринде атайын кар ташуучу техникалар жана инерттик материалдар даярдалган. Бүгүнкү күндө кайгакка каршы материалдардын бир 62 000 тоннадай жакыны даярдалды. 40 000 тоннадан ашык уже күйүүчү май бар. 50%дай уже даярдык бар десем болот. Бүгүндө эң эле маанилүү төө ашуу биздин стратегический объект болгонуна, анткени эң чоң жол бул түндүк менен түштүктү байланыштырат жана эл аралык коридор болуп эсептелинет. Ошон үчүн колдон келишинче бул участоктордо тоскоолсуз машиненин жүрүшүнө шарт түзүп берүүгө биздин милдет да ушу. Адистер белгилегендей, ар бир айдоочу өзүнүн жана жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу үчүн темир тулпарларынын дөңгөлөктөрүн алмаштырып, техникалык кароодон өткөрүп алуусу ашыкча болбойт. Айчолпон Мукашева, 7-канал.